учурунда дыйкандардан көптөгөн суроолор берилет. Ошол көп берүүчү суроолорду эске алып, ошонун негизгилерине жооп берүүгө аракет кылайлы. Дарыны кайсы мезгилде чачабыз деген суроо бар. Көп дыйкандарда ушундай бир түшүнүк бар. Күн ысыганда чачабыз деген. Күн ысыгында чачкычын астына алып талаага жөнөшөт. Эң туура эмес жол болуп эсептелет күн ысыганда чачкан. Дарынын эң туура чачуу жолу бул эртең менен 11ге чейин, күн ысыганга чейин жана түштөн кийин 4төн кийин кечки салкында чачылат. Себеби күн ысыганда дары чачканыңыздарда буулануу көп жүрөт дагы, бул адамдын өзүнө дагы зыян. Экинчиден ошол тамчынын формасы тоголок форма болгон үчүн микроскоптон караганыңыздарда тамчынын формасы тегерек формада болот. Ошол жалбырактын бетине түшкөндө баягы лупанын кызматын аткарып калат да ошол тамчылар. Күндүн нуру түз тийгенде жалбырактардын бетинде ожог же болбосо күйүктү пайда кылат. Ошондуктан сиздер күн ысыганда дарыны колдонбошуңуздар керек. Анан дагы бир негизги көңүл бурчу өсүмдүктү сактаган менен бирге адамдар өздөрүн да сактаңыздар. Жаш балдар, аялдар эч качан пестицидтердин жанында турбаш керек. Дары чачканда үй кийим менен чачпаш керек. Ачык кийимдер менен чачпаш керек. Мен көп байкайм практикада дыйкандар баягы жайкы кыргызча тапочка дейбизби, орусча шлёпкалар менен ачык чачы менен жеңи жок көйнөк же футболкалар менен, шортиктер менен жөнөшөт. Бул туура эмес. Себеби дегенде пестицидтердин зыяндуулугу ошол биздин терилер аркылуу, дем алуу органдары аркылуу биздин денебизге кирип, боорубузда, бөйрөгүбүздө сакталып туруп, бизге чоң зыян алып келет. Ошондуктан коргоочу каражаттарды колдонушуңуздар керек. Ошол дары чачкан тракторист болобу, же болбосо кызмат көрсөткөн балдар болобу, же өзүңүздөр чачасыздарбы? Резина өтөк, резина кап, кол кап, маска, очки, башта сөзсүз баш кийим, себеби чач аркылуу баягы бууланган химикаттар жакшы тартылат. Чач аркылуу анан баштын териси менен сиздерге зыян келтирет. Ошондуктан ушул коопсуздук эрежелерин сактасаңыздар, өзүңүздөр сактаган болосуздар. Дагы кийинки суроолордон химикаттарды кантип аралаштырабыз, кантип баягы баковый смесь деп коет, кантип эки дарыны кошобуз, же болбосо кайсыдан кийин кайсыны кошобуз деген суроолор көп болот. Биринчиден суу таза болуш керек. Эч качан ылай суу колдонбошуңуздар керек. Ылайга суулар, ботко суулар болбош керек. Биринчиден таза суу болуш керек. Хлордонбогон суу болуш керек. Мүмкүн болсо алдын ала алынып, тунутулган суу болсо дагы жакшы болот. Ошол чачкычка сууну кошордон мурун сиздер мисалы үчүн дарылардын түрлөрү бар. Смачивающий порошок, порошок түрүндө, же концентрат түрүндө, же болбосо май эмульсиясы ар түрдүү болот. Эгер суюк түрүндө болсо, сууну куюп алып туруп, анан өлчөнгөн нормасын суу түрүндө эле кошо берсеңиздер болот. Шприц менен же өлчөмү бар идиштерге куюп туруп өлчөп кое бересиздер. Ал эми порошок түрүндө болсо, алдын ала бир 100 граммдык, 50 граммдык сууну сууга аралаштырып алып туруп, биринчи аралаштырып туруп, анан кийин чачкычта куюлган сууга кошуп туруп, аралаштырып, жакшы аралаштырып, андан кийин чачсаңыздар болот. Порошокту түз эле салып берсеңиздер, ал эрибей же болбосо чачкычтын учундагы чыпкаларга такалып, жакшы чачып атканыңыздарда жакшы чыкпай калат. Ошондуктан порошокту алдын ала эритип алып туруп анан кошосуздар. Анан дагы бир эске сала турган нерсе сиздерге ар түрдүү орусча прилипатель деп, же болбосо багында жабыштыргыч дарылар бар. Дарыны кошкондон кийин акырында ошол прилипатель деген дарыларды алып кошуп чачсаңыздар, өсүмдүктүн жалбырагындагы же денесинин сөңгөгүндө ошол дары көпкө чейин сакталат, жамгырда жуулбайт, эффективдүүлүгү жогору болот. Анан ушундай кошулмаларды кошуп чачсаңыздар жакшы болот. Анан көптөгөн жалбырак аркылуу берилчү макро микроэлементтер дагы микроэлемент составында бар дарылар чыккан. Ошолорду дагы пестицидтерге кошуп чачсаңыздар болот. Составында жези бар дарыларга гана болбойт, калган дарылардын баарына кошуп чачсаңыздар, сиздердин түшүндүүлүгүңүздөргө кошумча түшүндүүлүк кошулуп, жакшы көрсөткүчтөр болот. Андан кийинки дагы жер семирткичтерди колдонгондо, агрономияда же болбосо өсүмдүк өстүрүүдө НПК деген закон бар. Бул азот, фосфор, калий деген билдирет. Кандай өсүмдүк болбосун, будай болобу, башка айыл чарба эгиндер болобу, азот, фосфор, калий сөзсүз керек. Ошондуктан үчөөнү берип туруп, анан калган кошумча дарыларды чача берсеңиздер керек. Будай дейли. Будайга азот 80 кг, фосфор 50 кг, калий 80 кг дей турган болсо,
кайсы китепти агро китептерден же болбосо кайсы бир кеңештерди ачып карасаңыздар сөзсүз түрдө НПК деп туруп берет сиздерге. Дарынын өлчөмүн берип атканда. Эч качан сиздерге мочевина түрүндө, амофос түрүндө, хлористый калий түрүндө дозалары берилбейт. Китептерде же болбосо кеңеш алып атканыңыздарда сөзсүз ушундай берилет. Эми ушуну дыйкандар физикалык салмакка айландырып алыш керек. Бул таасир берүү салмагында айтылат. Эми физикалык салмакка кантип айландырабыз? Мисалы, базарда же болбосо дүкөндөрдө сиздер көбүнчө карбамид аласыздар. Карбамид деген бул азоттук жер семирткич, же болбосо азоттук азык. Ошол карбамиддин составында 46% азот бар. 46% азот бар. Эми сиздер базардан 100 кг карбамид алган болсоңуздар, 100 кг карбамид. Ошол 100 кг-дын ичиндеги таза азот 46 кг. Эми караңыздар, таасир берүү түрүндө сиздерге 80 кг азот бер деди. Базардан 80 кг карбамид алып келип алсаңыздар, сиздер ушул дозага жетпей калган болосуздар. Эми ушул азот, таза азот түрүндө нормасын берем десеңиздер, сиздер базардан 100 кг 46 кг азот болгон үчүн базардан 200 кг карбамид алган болсоңуздар, ошондо 80 кг-дан 90 кг чейин азот берген болосуздар. Ошентип дыйкан сунушталган жер семирткичти физикалык салмакка айландырууну билишиңиздер керек. Ошол фосфор, калийди деле ошондой мисал менен колдонсоңуздар болот. Мисалы фосфор базарда амофос түрүндө сатат, суперфосфат түрүндө сатат. Мисалы амофос деген дарынын составында 40% фосфор бар. 40% фосфор. Ошол 50 кг фосфор бер деген болсо, сиздер базардан 100 кг же 110 кг амофос алган болсоңуздар, ошондо ушул норманы толук берген болосуздар. Ошентип алган базардан алып аткан жер семирткичтердин сыртындагы составына карап туруп, сиздер сунушталган жер семирткичтердин өлчөмүн чыгарып алсаңыздар болот. Бүгүнкү биздин сабагыбыз өсүмдүктөрдү коргоо болгон үчүн илдеттер жугуштуу жана жугуштуу эмес болуп экиге бөлүнөт. Жугуштуу эмес болгондо ошол элементтердин жетишсиздигинен өсүмдүктөрдүн түсү саргайып же кызарып, бир ооруган сыяктуу болот. Дыйкандар көбүнчө ушуну оорутат деп бир фунгицид чачып алышы мүмкүн. Ошондуктан ошондой белгилерден арылыш үчүн же болбосо өсүмдүгүңүздөрдүн канчалык азык затка бай болсо, илдеттерге ошончолук туруктуу болот. Ошондуктан ушул НПК элементтерди толук берсеңиздер, өсүмдүгүңүздөрдү азык затка бай болсо, жериңиздер азык затка бай болсо, өсүмдүк анча-мынча илдеттерге туруктуу келет. Ошондуктан ушул азот, фосфор, калийлерди жериңиздерге берип, өсүмдүгүңүздөрдү илдеттердин алдын алган болосуздар.